Авиакырсыктан жабыркагандарга жардам берүү үчүн түзүлгөн бирдиктүү эсепке топтолгон каражат жана түрк компаниясы тарабынан берилүүчү компенсация акыйкат бөлүштүрүлөт. Мындай маалыматты биринчи вице-премьер-министр Мухаммедкалый Абулгазиев учак кырсыгынан жабыркаган дача конушунун тургундары менен жолукканда билдирди. Буга чейин айрым маалымат каражаттары дача суу айылынын тургундары митингке чыкканы жаткандыгын кабарлашкан. Жолугушууга келген өкүлдөр нааразычылык акциясын өткөрүүгө негиз жок экендигин билдиришти. Биздин акчаны жеп алды, же баягы өз кызыкчылыгына пайдаланып атат дегенден биз абдан эле алыспыз. Элдер митингке чыгамын требовать эткен себебин деле мен түшүнбөйм азыр. Бул эмне максат менен чыгып аткандарын деле түшүнгөн жокмун мен. Жардам берилип эле атат. Бизге жалгыз эле эмес, бул дача суунун баарына эле жардам берилип атат. Мен ушул элме кайрыла тилем, кичине да болсо бири бирибизди сыйлап сабырдуулук кылып койсок. Мына ошол авиа кырсыктан жабыркагандарга жардам берүүчү эсепке 96 миллион 200 миң сом чогулду. Банктык эсеп жабыл элек. Элден чогулган каражат атайын комиссиянын чечими менен жабыркагандарга бөлүштүрүлөт. Конуштагы бүгүнкү абалды кабарчыбыз Буролай Пусурманкулова барып көрүп келди. Он алтынчы январда Манас эл аралык аэропортуна конгону жатып, кырсыктаган учак дача суу конушуна кулап, 39 адамдын өмүрүн алып, 19 үйдү толук кыйратып, 7 турак жайды ар кайсы жерине зыян келтирген. Андан бери 2 айга жакын убакыт өттү. Кырсык болгон жердеги учактын кыйраган үйлөрдүн урандылары тазаланган. Авиакеросин төгүлгөн жердин үстү, бир көчөнү зыянсыздандыруу үчүн атайын кум да төгүлгөн. Бирок ар кайсы жактан келгендер тегизделген жерди чукуп, кырсыктын орду кайрадан таштандык айланган. Өмүрзак Кушчугулов тамынан жарака кеткенин айтат. Комиссия келип карап көрүп, жыйынтыктуу жооп айта элек. Колдон келсе бул жерден батыраак кетсем дейт. Көпчүлүк жашоочулардын да ой ушундай. Берип атат жардам. Мында конкретно келип айтылык. Силер көчөңүз көчпөйсүңөр. Ошону күтүп атасыз, ошо эметсе. Конкретно айтсан анан. Мамилеге жардам берди, бербесе өз аракет кылса кеткен. Биз ошо өкмөткө кайрылганыбыз себеби эми бул жерде жашаганга вообще болбой калды. Аябай коркунучтуу болуп калды. Баарын териштирип билбей эле сатып алганбыз, себеби бизге акчабызга карап сатып алганбыз. Арзаныраак жер, участок деп. Кырсыктан үй жайы жабыркагандарга алгачкы жардам деп өзгөчө кырдаалдар министрлиги чатырларын оңдоого шыйпыр берген. Кырсыктан жабыркаган айылдыктардын жашоосун ушул жерде мындан арда улантуу же бул жерден көчүрүү маселеси азырынча чечиле элек. Бирок бүгүнкү күндө буга чейин ушул кырсыктан жабыркап, шыйпырлары сынгандар шыйпырларын алмаштырып, күнүмдүк жашоосун улантышууда. Учак кырсыгынан жабыркагандарга жардам берүүнү каалагандар үчүн өзгөчө кырдаалдар министрлиги ошол учурда атайын эсеп ачкан. Ал эми бөлүштүрүү боюнча буквально өткөн жумада ошол атайын өзгөчө кырдаалдар жоюу боюнча атайын комиссиялар бар ар бир райондо. Жарандык коргоо комиссиясы деп аталат. Ошолор андан сырткары ошол айылдын атайын өзүлөрүнүн комиссия түзгөн экен. Чогуу отуруп азыр жумуштар жүрүп жатат. Бир эки күндөн дагы чогулуш болот дагы. Ошол маселе чечилгенден кийин акча каражаттарын кандай бөлүштүрүү боюнча сиздерге жеткизип беребиз. Ал эми үй жайынан ажыраган 13 үй бүлө убактылуу батирлерде жашап жатышат. Батир акысы толугу менен өкмөттүн каражат эсебинен төлөнүүдө. Бурулай Пусурманкулова, Тимур Садыгалиев, Коомдук 1-канал.